Мен колуңар мындай кылгыла. Ушунча үйрөнсө, укса, ушуну кайра, кайра, кайра сиңдиргиче иштешибиз керек. Болбосо чөп чабы дейт. Аралаш эле болуп өтүп кете берет дагы, немени окудук билбесек. Көбүнчө ошондой болот Африкада. Кана, азыр мен айтканды ким айтат? Азыр жаздырганымды. Мен кол эле көтөргүлө, мен көрөйүн. Азыр мен түшүндүрдүм, мен силерге жаздырдым. Ошону ким айтат? Так, бул жак көпчүлүгү толук, почти что бир кыздан башка. Бул жак төрт, беш, алты, жети болду. Бул жактагы толук болоюн деп калды. Анан кийин сурасак болот. Көрдүңөрбү, эч ызы чуу жок. Бир африкалык класстарга кирсеңер, мен айтайын, ага эжеке, мен айтайын, мен эжеке, агайям, эжекеям чогуу кошулуп алган баары болот ошондой. Каякта экен? Бизде андай жок. Кана, сен айт эми. Ал үчүн кандай терминдерди аткарсак, ага биз суроо беришибиз керек. Мисалы, биз бул эмне кылдык, эмне кылышыбыз керек деген суроолор жана башка суроолорду берсек, биз ошол окуган, билген нерселерибиз көпкө чейин эсибизде калат. Эсибизде калат экен ошондо гана. Так, дагы? Аям бизге баягы билимди, терминди атын эле эмес, баягы ичин дагы үйрөтөт, анан баягы. Зор сөздү айтты. Кол чабып коет биз жакта. Атын эле эмес, ичини, затыны билишти үйрөтөт экен деп атат. Ал үчүн баягы термин сөздөрдү окуганда ага суроо берип окуш керек. Мисалы, бул эмне деген. Ушуну ага бешинчи курстар билсечи, айланып кетейин, сабактар бир ан башкача болот да. Эмне түшүндүрөт деген суроо. Эмнени түшүндүрөт бул өзү деген. Ошондой бир талай термин сөздүктү билип алган өзүбүз ам кыйналабыз бир кыл. Неме дегени деепричастный оборот дейт, түшүнүп атасыңарбы, же башка дейт. Вот мына ар бир сөздүн мындай деген сөз бар: жакшы билим алам, жакшы билим берем деген адам ар бир салмактуу сөздүн астында бир күн түнөп чыксын дептир. Түнөп чыксын деген эмне? Бул бир күн ошонун астында ойлонуп, мындай кылбайбы: бул эмне дегени, эмне үчүн керек деп ойлонуп чыксын деген. Түшүндүңөрбү? Муну фразеологизм дейт. Образдуу айттым мен. Анан ар бир сөздүн астына барып алып жатып ала бербей, Гапур агай айтты эле. Сол таппай турган адамдар да башына коюп, агай айткан, бизге директор айткан. Ар бир жаңы сөздү неме кылып чыгыш керек экен? Суроо берип чыгыш керек экен. Мындай суроолор аркылуу үйрөнүүнү кандай метод дейт экен? Сократтык. Сократтык метод дейт экен. Эми азыр мынауну дагы бир эме менен көрсөтөм. Силер эч эсиңерден тынч, көздү жум. Только азыр уктап атып, мен айткандарды, сократтык метод, суроолор бериш, аты, заты, суроолордун түрлөрү, терминге суроо, сөзгө суроо, мен айтып жаздыргандарды көзүңөрдү жумуп алып, өзүңөргө өзүңөр айткыла. Муну сабактын сиңдирүү учуру дейт. Сиңдирүү. Ким ушулардын баардыгын өзүгө сиңдирип, и мен жакшы түшүнүпмүн дегенде, башыңарды көтөрбөстөн колуңарды эле көтөрөсүңөр, мен дегендей кылып. Түшүнгөндөр кол көтөрө берет, лампочка жана берет. Кана? Вот. Түшүнгөндөр кол көтөрө берет. Кол көтөргөндөр 5 ала берет. Уктап кала элек болсо. Лампочка толук эле жанып калды, эки үч жерде калды да, ошого ток барбай жатат окшойт. Мына ортоңку катарда эки эле, бир эле окуучу кыз калды, кызыл шапке. Калганы баардыгы көтөрдү, алар толук көтөрдү, булар толук көтөрдү, ол кыз дагы көтөрдү. Болду, башыңарды көтөргүлө, молодцы. Демек, баардыгыңар уже түшүнүп сиңдирипсиңер. Энди бир көрөйүкчү, чын айттыңарбы, жокпу? Кана, кол көтөрдүңөр деби, айтып берчи, эмнелерди алыпсың? Мен болсо Сократ бул адамдын аты деген темага суроо бердим. Сократтык метод дедик, э? Бул эмне деген экен, Сократ? Адам экен, жок. Ал Сократтык метод дегени эмне экен? Суроо берүү. Суроо берүү. Сурооду мына колуңарды мындай кылгыла. Буудай куур деген оюнду ойногонсуңар, буудай куур, куур, куур деп ойногонсуңарбы кичинелигинде? Эми сократтык методдо дагы.